Умар разиаллаху анху айтат: «Хасибу кобла ан тухасибу». Умар разиаллаху айтат: «Силер өзүңөрдү өзүңөр мындай эсеп кысапка алып тургула, өзүңөрдөн өзүңөр сурак алып тургула, өзүңөр менен өзүңөр эсептешип тургула, эртең силер менен эсептеше турган күн келгенге чейин», — дейт. Ошо өмүр өтүп атат. Мына кечээ эле жаш балдар элек деген адамдардын көбүн угабыз да, туурабы? Бирок азыр деле жашмын деп повод бербейбиз өмүрдүн өтүп атканыначы. Бирок, урматтуу туугандар, жаш кетип атат. Бирок кантип кетип атат, ошол маанилүү экен да. Намаз менен кетип атабы, күндөрүбүз кандай өтүп атат? Акыретке Алла Таала айтат: «Ар бир нафси, ар бир жан акыретке эмне жөнөтүп жатканын карасын». Алла Таала силерден кабардар, эмне кылып жатканыңардан кабардар, эмнени сүйлөп жатасыңар, эмне кылып, эмне аракет кылып, эмне максатта, эмне ниетте, эмне аракет менен жашап атасыңар, Алла Таала кабардар, ар бир адамдан кабардар. Кафыры барбы, мусулманы барбы, айылда кызы барбы, шаарда кызы барбы, каякта жүрбөсүн, ал Алла Субханала Таала баардыгынан кабардар.